Бисмилля. Мына, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары, Таш Көмүр шаарында, Курулуш микрорайонундагы жана Жаштардын 50 жылдык аллеясында иш башталды. Мына, детский площадканы курушуп, жаштардын күчү менен бүтүрдү эле. Мындай кылып берди. Тротуарларга шагал төгүп, планировкалар жүрүп атат. Кудай кааласа, асфальт төшөп, баардык ошо тротуарлар асфальт менен төшөлөт. Ушу Курулуш кичи районундагы жаштар, колу бош болсо, балдар, ушул жердин кооздугу үчүн келип, кол кабыш кылып, жардам берип койгула. Чогуу чараң ушу биримдикте жакшынакай кылып, жаштарыбызга, биздин келечек болгон муун, жаш өспүрүмдөргө шарт түзүп берели. Баардыгыңарды ушул жерге келип, ынтымакта, биримдикте ушул жерге кол кабыш кылып беришиңерди суранып, чакырып кетем. Рахмат, Маматбек, сизге дагы терең ыраазычылык. Ар дайым кол кабыш кылып, колдон келген жардамыңызды аянбай берип турасыз. Сизге чын ден соолук, иштериңиз албан албан, ийгиликтер коштой берсин. Рахмат эке сизге.